Азыр апам 87-ге чыкты. Кудайым буйрса, күйлү күчтүү оокатын жасап, анан эң эле жакшы жери ушакты аябай жаман көрөт. Айта кетет, төртчү нерсе 12 бир таган болчубуз, азыр жетөбүз калдык. Төрөйм деп аябай аракет кылдым, 15 жыл жасабаган операциям, барбаган больницам. Мен түшүнүгүм боюнча мындай болуп калды, бала тапканда эмес, бала баккандыкы деген кыргыздын эң жакшы сөзү бар экен. Анан бала чакырат экен да көрсө, мен багып алган кызым бар болчу. Ошо багып алган кызым да ушундай болчу. Ушу кызымды чакырып берген да. Мен эсимде бар, апам кичүү сиңдимди төрөрдө үйдө актап аткан. Ошо үйдө актап атканда толбосу баштап анан кеткен. Адам канчалык күлүп атса дагы көзүндөгү кайгы баары көрүнүп турат да. Эгерде кимде ким депрессияда жүрсө, стрессте жүрсө жөө басыш керек экен. Буга атасыңарбы? Жөө баскыла. Бирок сен кечикеле ошо карызды ойлой берсең, сен эч качан чыкпайсың. Сен карыздын баарын башынан алып ыргытасың бияка. Эң биринчи комфорттон чыгыш үчүн бул эч кимге таранбаш керек. Эч ким күнөөлүү эмеслерин жашооңорго. Бактылуу сезим болсун, бактылуу болсун десеңер, пожалуйста, орустардын сериалдарын көрбөсүңөр, сериалдарын. Мени ким жаман көрсө, мен значит жаман айыммын. Мени ким жакшы көрсө, значит мен жакшы айыммын. Мага намустуу эркектер анан үй бүлөсүн баккан эркектер чыгат. Салам достор, YouTube каналынын катталуучулары, аты жөнүм Назира Бердигулова, биздин каналыбызга кош келипсиз. Атайын бүгүн Gold Chef кулинария борборуна келип отурабыз. Сиздердин суранычыңыздарды аткарып, баарыбызга белгилүү дизайнер, мыкты жубай, мээримдүү эне Замира Молдошова биздин дам программабыздын коногу. Замира айым, Саламатсыздарбы? Жакшысызбы? Сонун, рахмат. Чакыргандарга. Жаңыдан көрүшүп жатабыз. Кирип келген жаңы жыл, ушул жыл дегеле сизге абдан майлуу, сүттүү, жакшы жылдардан болсун. Рахмат, сиз негизи баягы орусча айтканда в точку попали, себеби ошо 1-январдан бери эмнегедир быйыл мына 50-гө чыгам. Эмнегедир жашоонун бир кандайдыр бир сонун бир дамын эми татып кандай болуп атам да, эмнегедирчи. Эми жашап аткандай, эми жакшы жашоом башталгандай. Буга чейин деле жашоом баары эле Кудайга шүгүр болчу, бирок эмнегедир эле ушундай болуп атат да, билбейм. 30га чыкканда аябай депрессия болгом, 40ка чыкканда жаккан. Почему эмнегедир эле ушу 50ге чыкканда аябай сүйүнүп, прям жашагым келип, көп нерсе жасагым келип, энергиям ашып ташып, прям аябай сүйүнүп атам да. Вот, анан сизге чоң рахмат чакырганыңызга. Дам программасын көрөсүзбү өзүңүз? Чын айтайынбы? Конечно. Жок, көрө элекмин. Тамак жасаганыңызды билесизби? Ооба, тамак жасаганды билем. Мен калп айтпай эле коеюн. Мен күндө мындай тамак жасаган айымдардан эмесмин, бирок өзүмдүн фирменный тамактарым бар. Кызыма үй бүлөмө жасап берген салаттарым бар, тамактарым бар. Анан ошо сиз чакыргандан кийин ойлодум, өзүмдүн бир фирменный тамагым бар эле, ошону жасап көрсөтүп көрөйүн. Мүмкүн бирөөгө керек болуп калар деп. Баарына керек, анткени ошол жаңы рецепт, мен ойлойм, айымдарга бир мындай жакшы бир находка болсо керек, жаңы косметика алгандай элечи. Анан ушул рецепт менен тамактарды жасап, даамдуу кылат деп ойлоймун. Эмне тамактын аталышы, ал тамакты жасоого бизге кандай азык-түлүктөр керек? Чынын айтсам, мен бүгүнкү жасай турчу тамагымды келе чогуу атап коебуз, билбейм атын делечи. Назира, мен ободокту кийип алайын, баягы тамакта кичине чачты жийип дегендей. Тамак жасаганда. Анан мен этти алып туруп, көрдүңөрбү, мындай морозильникте турат да биздин обычный эттерибизчи. Ошону алып туруп эле кичине өтө көп размораживать этпей, катуу кезинде минтип мындай ичке кылып кесип алдым. Муну кесип алдым дагы, анан сүткө эметип койдум. Бунун дагы методдору бар да. Жана сметана, каймакка салсаңар болот. Каймакка салсаңар тим эле эзилет да, аябай бул эме да, жумшарып калат. Жумшарып калат, ооба. Андан сырткары жана сүзмөгө да салсаңар болот. Сүзмөнү сууга эзип туруп да салып койсоңор, ошону бир сонун бир привкус болот да. Ошонтип салып койдум дагы, мына көрдүңөрбү? Мына кичине туз салып туруп эле салып коюп, 1 сутка коюп койдум. 2 саатта эле жетишет. Негизи 2 саатта эле жетишет да. Ошону ушинтип салып коюп, мына азыр силердин көзүңөрчө жасайлы. Бизге эмнелер керек? Бизге жумуртка керек. Келе вот 4 жумуртканы алалы. Суганышкан картошка. Ооба, эмесин гарнирин пюре кылмай болдук. Эгер уруксат болсо мен алып алайын бир идиште, тиги жумурткага. Пияз кошпойсузбу, Замира? Жок, бул жерде пияз жок. Азыр минтип жумуртканы
жарып алалы, жумуртканы жарып алып. Түшүндүм. Этти ошол жумуртка салып бул майга куруйт экенбиз да? Ооба, бул майга куруйбуз. Бул негизи жанакы экинчи тамакты жакшы көргөндөр бар го. Ошолорго жакшы да. Анын үстүнө жеңил да окшойт, Ооба. Гарнирге өзүбүз каалаганды койсок болот экен, балким күрүч. Ооба, күрүч койсоңор болот, гречка койсоңор болот, ким кандай кааласа. Ооба, табитине Земира, жараша. үйдө көбүнчө кандай тамактар жасалат? Негизи баягы балалуу болсоң көрсө балаңыр уже диктовать этип калат экен да, эмне жашап, эмне кылышты. Кызым шорпону көп жакшы көрөт. Шорпонун ар кандай түрлөрүн жасайбыз. Анан азыркы баягы 21-кылымдын балдары негизи сэндвич, андай мындайлар жакшы көрөт эмеспи? Ошондой нерсени үйдөн өзүм жасап беренге аябай аракет кылам да. Негизи эле кызым майонез жакшы көрөт да. Анан магазинден сатып албай үйдөн өзүм жасайм майонезди. Үй шартында. Бат эле. Жөн эле ютубтан таап алып туруп эле тиги суу майга жумуртканын агын кошуп туруп эле горчица кошосуң, анан блендер менен взбивать этсең, сонун майонез чыгат. Аябай үй шартында. Домашний эле майонез болуп калат экен да. Домашний эле майонез, ал эч кандай эмеси жок да. Эч кандай химия, эчтекеси жок. Анан ошону менен ар кандай бутерброд, жакшы көргөн эмесин жасап берем кызыма. Замира айым, кандай үй бүлөдө өстүңүз? Мен Апаңыздын кайсыл тамагын мындай эскерип, ошону жегиңиз келет, мындай сагынып, ал тамактар жасалат дегенчи, бирок эненики башкача да. Башкача жасалат да. Ошол эле май, ошол эле баардык эле ингредиенттер ошондой эле. Бирок эненики башкача да, ошо апанын мээрими ошол нанга же тамакка тегенин ошончолук дамдуураак болобу? Мага кызык да, сиз кандай үй бүлөдө өстүңүз? Мен Кандай адамдар эле? Мен негизи көп балалуу үй бүлөдө өскөм. Көп балалуу. Бияка май куюп алдык, э? Ооба, биз май куюп алдык, себеби казаны ысып калды. Баарын тең параллельно жасай берсеңер болот. Мен мынакей минтип эле салдым. Мына минтип алып салып турдум дагы. Эми минтип панировочныйга. Панировочныйга кол менен бир сыра минтип коюлуу. Достор, колубузду жууганбыз. Менин кайнелелерим бар, комментарийде отурганчы. Жазып баштайт, ошого айтып коеюн. Ооба, анан алып туруп эле минтип кууруп баштайбыз сынында деп. Жакшы болот, э? Так, Отун көбөйтүп коелу? Мейли. Вот анан мен көп үй бүлөдө эметкем, 12 бир тууган болчубуз. Биз мен Ысык көл районунан Бостер айылынан болом. Ошо Бостерден школду бүткөм, кыргызча школду бүткөм. Анан бүткөндөн кийин баягы шаарга келгем, окуп, иштеп дегендей. Анан мен эң эле ушу убакка чейинки эң эле жакшы көргөн нерсем, эмнени жакшы көрөм, аябай жакшы көрөм айтайынбы? Чайнектин шуулдаган. Себеби кышкысын отту атам жакчы. Бизде көлдө аба деп коет, ошо абам жакчы, көлдө эмени отту жагып туруп, анан чайнек шуулдамайынча турчу эмеспиз да. Анан ошо чайнек шуулдаса, мисалы үчүн азыр шуулдаса, мен үчүн бир балалык, орусча айтканда уют, сонунда. Анан апамдын нанын. Мен эмнени сагынам? Апамдын наны. Айым апамдын жармасы, мен ойлойм бир дүйнө жүзүндө мындай жарма жок болуш керек деп. Ушундай сонун жасайт. Ошо апамдын жармасын ичебиз деп, агамдарды негизи көптөрү келет да, ошо мамышкенин жармасын ичет элек деп. Азыр апам 87-ге чыкты. Кудайым буйрса, күлү күчтүү, оокатын жасап, жаны тынбай, өзү негизи өмүр бою чыйрак киши да, арык, такыр жаны тынбаган киши болчу, азыр деле ушундай. Мен ойлойм, бул 87-ге чыгып, жатып калбай, отуруп калбай калганын бирден бир себеби дайыма кыймылдап жүрөт. Ушул деп ойлойм да. Бир апамдын бир рецеби деп. Анан эң эле жакшы жери ушакты аябай жаман көрөт. Ушакты аябай жаман көрөт. Ооба, анан мен атайын күлүп неметерим, апа, давайте ушакташалы. Ким эмне болду десе, жөн турча жака деп урушуп коет меничи. Эми давайте муну ушактап коюңузчу деп. Анан мен жалжаңдаган ушуну такыр токтобой койду, жалжаңдаган. Азыр айылда апаңыз? Ооба, азыр айылда. Жакында эле бияка бир сыйра больницага алып келип көрсөтүп, профилактика кылып турабыз. Апамды негизи курортторго жиберип, мен ойлойм, бизде кыргыздарда энетан жакшы карайт го, баары эле ушундай болуш керек деп, көбүнчөсү элечи. Атаңыз кандай киши элек?
Атам негизи аябай кыйын киши болчу. Мен үй бүлөдөн эң эле эркек ушу 12 баланын арасынан эң эле окшошу менмин. Экөөбүздүн күлгөнүбүз, турган турпатыбыз, атам бой узун, крупный киши болчу. Анан только кичине боюм жетпей калыптыр да. Анан бой узун киши эле. Бой узун киши болчу, сулуу киши болчу аябай. Комузду ойногондо ушундай кыйын ойночу. Мен азыркы комуз ойногондордон Закир Дүйшөнбектин ошо комузду ойногону ушу атамдыкына окшоштурам да. Аябай кыйын ойночу комузду. Өзү ыр жазчу, кыйын ырдачы, тамсилдерди көп жазчу. Анан мени жок дегенде бир кызым мени тартсын деп Чолпон Атадагы музыкалдык школдо окугам мен комузда. 3 жыл окуп 2 жыл калганда чыдабай таштап кетип калгам да. Анан азыр билгенден кичине эле машпатойду билем, ошо ак тамак, көк тамак көзүнө жетип калгам да. Атамдын чаап берген, өзү чапкан эмес, чаптыртып берген комузу бар үйдө дагы эле. Ошо атам негизи ветврач болуп да иштеп жүрдү, көп эле жерде иштеди да. Өзү негизи мединститутта 2 курс окуган таштап салыптыр. Ал кезде атам 37-жылкы да. Анан энем, чоң энемдин колунда да өсүп калдык. Чоң энем мен 8 жашымда каза болду, молдош чоң атам мен 5 жашымда каза болду. Менин молдош чоң атам Замирага тили келбей Жамиля дечи. Замира айым, бир туугандардын ортосундагы мамиле. 12 бир тууган экенсиз. Ар бир туугандын өзүнүн мүнөзү бар эмеспи? Ошол бир тууганыңыздардын кимисине мындай жакындаксыз? Мындай тартынбай, сырыңызды айтып, жолугушуп, мындай сагынышып, канчайда бир жолугушуп турасыздар барбы? Атайыңыздарды бир уруштуруу кечилер кээ эле шерине уруштурат экен, ушу бир туугандары менен мамилесин чыңдаш үчүн. Айта кетет турчу нерсе, 12 бир тууган болчубуз, азыр жетөөбүз калдык, 5-өө, к сожалению, эсине кетишти. Биз негизи бир туугандар аябай ынтымактуубуз да. Негизи эле кыргыздар негизи эле ынтымактуу болобуз го. Биз 4 кызбыз, 4 кыз, 3 эркек калдык азыр. Анан сөзсүз түрдө мындай бири-бирибизди кандай деп айтсам, эми Кудайым бетин ары кылсын, эгерде мен башыма бир мүшкүл түшсө, билем, что эң биринчи мен бир туугандарым колдон буттан алып көтөрүп кетерин мен 100% билем да. Бир туугандар болуп мындай көбүрөөк жолугушуп, көбүрөөк эметкенге аябай аракет кылабыз негизи эле. Бир тууган деген бул бир тууган деген өтө күчтүү энергия экен, күчтүү нерсе экен. Эмнегедир эле мен ушу таң калам, кыргыздар биз үйрөнгөн эмеспиз да, жылуу сөз айткангачы. Жакшы көрөбүз, аябай ичибизден жакшы көрөбүз, бирок мындай ичибизден жакшы көрөбүз да, уялабыз айтканданчы мындай. Ошондо эле эртең менен кутман таң, сен күнүң жакшы өтсүн деп мен ошо кызыма негизи ушул нерсени көп үйрөтөм да. Мен кетип атсам дайыма кызым мага күнүңүз жакшы өтсүн, күнүңүз жакшы болду деп экөөбүз кечке отуруп сүйлөшөбүз. Мен андан сурайм, ал менден сурайт, ким менен жолуктуң, кимге бардың, канча көйнөк тиктиң, анан кече көйнөк тигип бүттүңбү деп ушуларды сурайт да. Анан мен дагы аябай кызыгып сурайм, сен кече күнү момун ойнодуң беле, момундай тамга өтпөдүңбү беле, эмне болду ал деп. Десе анан аябай түшүндүрүп айтып берет, сонун кылыпчы, боорум безип. Баарылашуу кылат экенсиз да? Баарылашуу, бала менен баарлашкан аябай жакшы экен. Анан негизи балдардын психологиясын айтат го, бала ыйлап атса, мына ыйласа кээде айтасыз, болдучу тигиби деп ыйлап аткан бала түшүндүрө албаган үчүн ошол үчүн ыйлап атат да, ошо дайыма баланын бою менен ошо ылдый тизеле отуруп туруп, анан сүйлөшүш керек да, кучактапчы, мен дайыма сенин жаныңдамын. Себеби бизге мындай кенеде болгон нерсе аларга моундай чоң глобальный проблема да. Ошон үчүн дайыма бала ыйлаганда канткенде бат басылат. Эгерде сиз ошо өзү менен чогуу отуруп, кучактап, мен дайыма жаныңдамын, коркпо, мен сен дайыма жаныңда болдум дегенде ошондо бала басылат да. Кызым деп калыңыз, бизге маалым болгондо баарыңыз эле билесиз, өтө жакшы эле убакта балалуу болуп калдыңыз да. 44 жашымда. Мындай жакшы убакта таңдап кеттиңиз. Мисалы үчүн мындай. Эмнеге буга чейин ал нерсени ойлогон жоксуз? Ойлондум. Ушундай татынакай, ушундай акылдуу айым, сиз эмне 30 жашта күйөөгө тийген жоксуз? Эмнеге 25те? Мен негизи 28 жашка чейин дайыма ачым такыр күйөөгө тийбейм деп. Эмнеге? Билбейм, ушундай ошол убакта бирөө таңып койсо керек. Эски сүйүлөрбү? Анан
28 жашымда турмушка чыктым. Анан төрөйм деп аябай аракет кылдым. 15 жыл жасабаган операциям, барбаган больницам, айтпаган эми бардык нерсени жасадым да. Анан айлам кеткен, анан 44 жашымда. 44 жашымда эко жасатып, Кудайга шүгүр, эко дагы Кудайдын буйругу менен болот экен. Ошо менен өзүмө сонун кыз көрүп алдым. Азыр ошол сонуңуз канча жашка келди? Азыр ошол сонун кызым 6-га чыкты. Бул негизи 24 саат бакыт экен. 24 саат бою бактылуу болуп жүрөт экенсиң, 24 саат сүйүүдө көмүлүп жүрөт экенсиң. Негизи мен баланы багып да көрдүм, төрөп да көрдүм дегенде мен түшүнөм. Мен түшүнүгүм боюнча мындай болуп калды. Бала тапканда эмес, бала баккандыкы деген кыргыздын эң жакшы сөзү бар экен. Төрөгөнө сырткары дагы жүрөгүңө тартып баланы багышың керек экен. Ошо 6 жаштагы, 2 жаштагы, 3 жаштагы кыздын астында да сен авторитетиң болушуң керек экен. Себеби ошол бала сени туурайт экен. Менин кызымдын азыр сүйлөгөнү меникиндей сүйлөйт. Турган жүргөн баары меникиндей. Эмне да болуптур? Ал эме мугалим. Анан дагы бир айта кете турчу бир кеңешим бар эле. Баланы 5 жашка толгондон баштап 6 жаштын аягына чейин караш керек экен. Ошол убакта эмнени жакшы көрөт? Себеби именно ошол убакытта, ошол эмеде баланы эмнени жакшы көрсө, ошону жасайт экен да, анан кийин унутуп калат экен да. Анан ошол сен эне атасы катары эстеп калып, ошону өөрчүтүп өнүктүрсөң, ошол кыйын бир профессионал чыгат экен да. Менин кызым азыр үй курганды жакшы көрөт. Үйгө келгенде эле сабагынан келет, же болбосо дасмияга барат, ар кандай секцияларга. Ошондон келет дагы үй куруп баштайт үйдөн. Дивандардын жаагын, жаздыктардын баарын куруп, одеялдын баарын жаап, бул менин спальням, бул менин уктоочу жайым, бул жер менин тамак жасаган. Кел деп бизди конокко чакырат, массаж жасап берет, массажды машаз дейт. Машаз жасап берем азыр сага деп массаж жасап берет. Анан мен минтем, анан могул жеринде бассейн бар деп ошо кечке үй куруу менен алет да. Кыялы. Андан сырткары кийим тиккен жакшы көрөт. Кийимди тиккенди мен кайча алып берип койсом, бүт калгеткилердин баарын кесип салыптыр. Үйдө калгетки жок бир күнү келсем, бирөөсүн юбка кылып туруп, бирөөсүн гольфу, жарымын носки, анан дагы носкилердин башын кесип, аягын кесип, бул жерди эмне кестим десем, эме буттарыма аба жетпей атат деп кесип койду. Анан дайыма айтам, өзүң бил деп. Кийингенде да айтам, өзүң билгин, өзүң кийинип, өзүң каалашынча кийин. Себеби психологдор ушуну айтат экен. Эгерде балага кичинекей чагынан баштап кийимди сен тандап, сен ушуну кийесиң дегенде өмүр бою жетелеме болуп калат экен. Дайыма айтыш керек экен, өзүң танда, өзүң бил. Бул сенин эме чечимиң. Кандай чечим кабылсаң ошондой болот деп. Мен ушинтем. Менин кызым ушинтип коюп башында өзүнүн түнчүнө кийип жаткан ночнушкасы менен садикке барчы, же менин носкилеримди кийип алып барчы. Ушуну кийгин келип атсам, ого дейт, эме элем кие бер деп. Сончалык тизигине чейин жеткирип алып, эмнегедир эле менин носкилеримди кийгени жакшы көрөт да. Бул балага эркиндик берип турбайсызбы, толугу менен? Ооба, аябай эркиндик берем. Өзүм кызым негизи мен ойлойм, ошон үчүн өзүнүн эмеси бар да, мен Темирбан бар да, бир тууган агам. Ал күлүп калат, бул сенин кызыңда эркиндик эми 200% да, мунун өзүнүн оюнан башка эч кимдин ою жок деп күлүп. Анан эми баягы кыз киши да баары бир деле мындай кичине тизгиндеп туруш керек да, тизгиндеп туруш керек баары бир. Анан бирок көбүнчө эркиндикте кое бердим да, мисалы үчүн 3 жашында, 4 жашында каалашынча топурак ооночу, ооначы. Ошо жана ылай сууга барып туруп атайын секирип туруп узундан жатчы, капталынан жатчы, чалкастан жатчы. Эми ушул убакта баягы баткакка чалынып, ошонун баарын көрбөсө кайсок эме деп. Ошондуктан мен ойлочумун да, эми көп болсо барып кийимин алмаштырат экен, көп болсо барып жуундуруп коет экен болду деп. Ал баардык нерседен өтүп азыр ал жерди карабайт, уже тажап бүткөн, ал баарын тиги проба жасап атыпчы, даамын татып көргөн да, баарын жасап эметип бүткөн. Эми Лялечкабыз 6 жашка келип калыптыр. Кийинки баланы пландоду. Эми ал Кудайдын буйругу. Дагы болгуңуз келеби? Мен аябай балалуу болгум келет, себеби кызым ушунчалык курсагымда эле өпкүлөй берет. Ушул жерде мен иним бар, мен ушакта сиңдим бар, мен бийлеп берем, мырдап берет. Анан мен тамак жасасам, мама деп жутту азыр деп, анан ачка болду, уктап атат, акырын деп ушинтип, анан бала чакырат экен да көрсө, мен багып алган кызым бар болчу. Ошо багып алган кызым да ушундай болчу. Ушу кызымды чакырып берген да. Анан
Эмне кармап атат? Эмне кармап атат? Чынын айтсам, жашым кармап атат. 50-гө чыктым. Мен 44 жашымда төрөдүм. 43 жашымда баягы боюмда болуп, анан 44 жашымда төрөдүм. Чынын айтайын, өзүм келиш бир 3 жыл керек болду да, арраң өзүмө келдим. Мүмкүн ал жерде дагы мындай бир факторлор болду. Мен 7 ай токсикоз болдум да, ай күнү түнү кустум. Жатып турдум да, анан ошондон да кыйналып калдымбы деп ойлойм да. Бул негизи мен бир тууган эжем бар, ошо бир тууган эжем дагы ушундай токсикоз бар, мен дагы ошо экөөбүз ушундай экенбиз да. Хотя апам 12-ни төрөгөн, айтат, мен бир да жок. Салон эле төрөп койгон. Мен эсимде бар, апам кичүү сиңдимди төрөрдө үйдө актап аткан. Ошо үйдө актап атканда толгосу баштап анан кеткен. Төрөп келген да. А биз ушундай бир адам негизи жакшы нерсеге бат көнөт, анан биз жалкоз азыр мисалы үчүнчү. Көп нерсени өзүбүзгө мындай керелди кечке эле иштеген себеби өзүбүзгө удобство создавать этиш үчүн иштейт экенбиз да. Жок ушундай жакшы машина айдагым келет, комфорттуу гана жашагыбыз келет. Бирок бул дагы жакшы нерсе, мен ойлойм. Эми 3 күндүк жашоодо комфорттук жашоону билип жашоо, ошол комфорттук жашоодо жашоо, мне кажется, жакшы болуш керек. Негизи мен ойлойм, аз деле кеч эмес, эми жашсыз, 50 жашта эмне билип. Бирок мен азыр ойлоп калдым, мен азыр эмнени түшүндүм айтайынбы? Мурдакы 40 жаш, азыркы 50 жаш экен. Азыркы 50 жаштагы айымдарды карасаңар, эч ким 50 жашта айта албайт. Кычырап кийинишкен. Мен азыр шок болдум 50 жаштан бери. Чын айтып атам. Койжу Назира, билчисиң да мен. Чын айтып атам, мен азыр шок болдум. Чын айтып атам, анткени мындай өзүңүздүн алып жүргөнүңүз, сүйлөгөнүңүз, манераларыңыз мындай чында бир 40 жаштагы, 35 жаштагы айымдардай элестей, мисалы үчүн. Мындай чында мындай. Бул состоянияны көрсө деген ичиңдеги ички дүйнөң алып келет экен да. Ички дүйнөң канчалык баягы негативге толсо, жаман нерсеге толсо, ошол болот экен да, бетке чыгат. Бул бетке чыгат, сенин ар бир караганыңа чыгат. Ушул карагандан анан адам канчалык күлүп атса дагы көзүндөгү кайгы баары көрүнүп турат да. Менин азыр андайым жок, себеби мен сентябрь айында комфорттон чыгып туруп, мышлениямды алмаштырдым да. Мышлениямды эмне кылып алмаштырдым? Мен мышлениямды мен мээмдеги жаман нерселердин баарын кетириш үчүн мен жөн эле YouTube'дан алдым дагы ар кандай спикерлерди уктум. Ошол эле Секрет деген кинону көрдүм. 4 ай көрдүм. 4 ай биринчи жума вообще мээме жеткен жок, вообще кирген жок, түшүнгөн жок, эмне жөнүндө сөз болуп атат. Канча жол көргөндөн кийин жетти? Бир 4 айдан кийин жетти. 4 айдан кийин ар бир сөзүн мээме кирип, прям денеме сиңип, ошол нерсе мээме жетти. Андан сырткары Брайан Трейсинин көптөгөн нерселерин алдым, көптөгөн нерсени азыркыга чейин угам, жөө басканда көрсө, эгерде кимде ким депрессияда жүрсө, стрессте жүрсө, жөө басыш керек экен. Буга атасыңарбы? Жөө баскыла. Жөө басыш керек экен. Жөө басканда ошондо мээң да тазаланат экен, денең дагы орун бары кетет экен. Анан жанакындай жакшы көргөн музыкаңды угуп, жанакындай спикерлерди уксаң, менде ол преображение болот экен. Өзгөрүүгө дагы бир түрткү болуш керек. Бул жан дүйнөңүздү кантип толтурасыз? Бул жүрөккө дагы азык керек да. Ашказанга тамак кандай керек болсо, жан дүйнөгө дагы, көкүрөккө дагы ошондой бир нерсе керек да, азык керек да. Эмнеден азык аласыз? Туура. Биз мынтип айтабыз да, жүрөктү жакшы нерсеге толтуруш керек деп. Бирок жакшы нерсеге кантип толтурабыз? Эгерде бээбиздин баары негатив болуп турса, мисалы үчүнчү, ошон үчүн эң биринчи аракет кылыш керек да. Болгон таарынчыңардын баарын унутуп, кайненеңерге, кайныңерге, анан сиңдиңе, анан кошуна, классташ, баягы мугалим деген баарын жайына койгула. Силер менен вообще иши жок алардын. Алар сени унутуп калган дейсиз. Силер эле ошону силер куруп атасың да, мисалы үчүн ошол эле бир атаңдын бир жаман жасаган немесин баарын кечирип, ошол ар бир адамды өзүңө мугалим катары кабыл алышың керек экен да. Мисалы үчүн мага бирөө жаман кылса, жаман айтса, мен ошого рахмат айтам. Мен намысыма тиеп бирөө бирдеме айтып койсочу, бир ошого рахмат айтам да. Конечно, бир жиниң келет, реакцияң жиниң келет. Бирок ага рахмат айтам. Ошол айткан үчүн мен намыстанып муну жасадым, мен намыстанып тигин жасайсың. Анан ошо жүрөккө жакшы нерсени толтуруш үчүн эң биринчи негативдин баарын алып салып, анан баарына ыраазы болуш керек. Ошо душманга да ыраазы болушуң керек. Рахмат ай. Сен ошондо мени калпайтып, сен ошондо мен аябай жаман кылып кеттиң, рахмат сага. Сен ошондо жаман кылып кеткен үчүн мен ушундай нерсеге жетиштим, ушундай ийгиликке жетишип атам. Мен ушундаймын. Мугалим катары кабыл алыш керек экен жашоо. Мугалим катары, анан
мынтип айтышат да, мен ушундай проблемам болуп атса, мен толтура кредитим бар, карызым бар, мен кантип? Туура, айтканың да туура, сеники туп-туура. Кредитиң толтура, карызың толтура. Ал кредитти ким кылды? Сен кылдың, туурабы? Ал карызга ким толду? Сен толдуң. Себеби сен мындай иш кылайын дедиң, тиге жардам берейин дедиң, итп толтура да, ал нерсе. Бирок сен кечки эле ошо карызды ойлой берсең, сен эч качан чыкпайсың. Сен карыздын баарын башынан алып ыргытасың бияка. Бүт жакшы нерсеге толтурасың. Анан кадимкисиндей, могу мээң, мозг өзү жакшы нерсени берип баштайт да. Энергияны толтура болот, тиги жумушту жасайсың. Анан канчалык сен позитивдүү болсоң, ошончолук жолуң ачылат экен. Таптакыр жолуң ачылат экен да, мындай. Эски карыздарым келе берет экен, тияктан заказ келе берет экен, бияктан акча түшө берет экен. Сонун нерсе экен да. Мен бул нерсени жаңы жылдайын өзүмө ушул комфортко алып келдим. Өзүмдүчү. Бир где-то бир комфорттон чыккандан кийин ушундай бир нерсеге алып келдим да, азыр ушул өзүмө өзүм жыргал жашоону түзүп алып, жыргап жашап жүрөм деп айткан. 50 жашка чейин келип ушуну түшүнбөйсүзбү? Балким мурда түшүнгөнүңүздө мындайдан бир чоң ийгиликтер жарата салмаңыз, эмне үчүн 50 жаш деген көрдүңөрбү? Вот бизде деген стереотипмен жашайбыз да. Даже сиз ошо 50 жашка, эмне үчүн мен азыр ушул чоң ийгиликти азыр 50 жашта жарата албайм? Эмне үчүн мен 60 жашта жарата албайм? Мисалы үчүн кийимсин деле ойлоп тапкан киши канча деле 70 болчу. 70 болчу. Кандай нерсе кылды. Анан мен муну менен эмнени айтайын дедим, Замира айым. 40 жыл эмне ойдо жашадыңыз? 40 жылда сиз эмне кылдыңыз? Мындай саресип кылдыңызбы? Ошол жашооңузга ыраазыбы деген суроого мен ойлойм, могу гарнир жасатып жооп берсеңиз керек. Азыр эмне кылабыз? Азыр болсо биз ошо гарнирин жасайлы. Кадимкисинде эле бул пюре, бул кадимки эле пюре. Мен азыр идиш алып жыйнап алайлы анда достор, бу жыйнап алайлы. Ооба, могу жер жыйнап алалы. Азыр болсо пюрени жасайлы, гарнирди жасайлы. Мен картошканы үйдөн бышырып келгем. Кадимкиси эле пюрени элдин баары жасаганды билет. Вот. Өзүнүн лайфта дайетине жараша балким гречка жогоруда айткандай, балким грюч кайнатып жесеңиз болот, балким бир пастаны лайфтап айтор өзүңүздүн таабетиңизге жараша. Замира мындай жогорудагы сиз айткан сөзгө бир мындай маани берип кеттим да. Балким сиз ошол зона комфортадан бир 20 жыл мурун чыкканыңызда балким бир тоону коңкоруп салмаксыз. Азыр бизди көрүп жаткан, ошо зона комфортадан чыга албай жаткан айымдарга, мырзаларга, өзүн таппай жаткан жаштарга кандай кеңеш берет элеңиз? Азыркы 25, 30, 35, 40 иш кылып 50гө чейинки жаштарга кеңеш берерим, комфорттон чыккыла. Азыр силер тоону тоңкурсоңор да аздык кыла турат да. Эч кимге тарынбагыла. Вот эң биринчи комфорттон чыгыш үчүн бул эч кимге тарынбаш керек. Эч ким күнөөлүү эмес силердин жашооңорго. Эч кимге эч кандай милдеттүү эмес. Эч кимге тарынбай иштей бергиле, элге жакшылык кыла бергиле, жакшы нерсени ойлой бергиле, жакшы эле кыла бергиле. Жакшы нерсени алып келет. Аркасынанчы. Баягы орусча айтканда бумеранг деп коет го. Жаман нерсени алып келет. Мындай дейм, сен кечки эле бирөөгө жини келип ызырынып атсаң, анан жаныңда турган баягы биздин Аллахыбыз деле баарын карап турган, эми бул кечки эле ошону сурап атса берем дейт да, эмне сурасаң ошону берет да туурабы? Анан кечки кайненеңди, анан баягы 15 жаштагы бир классташынын айткан сөзүн эстеп атсаң, убактың жок да сенин. Мындай бактылуу жашоогочу баарын унутуп, бүт баарына мен силерге бакыт каалайм, ден соолук өмүр баарыңар көп жашагыла деп туруп эле ишиңерди кыла бергиле. Анан дагы бир нерсе бар, бизнес кылганда тобокелге салганды үйрөнбөйүнчө бизнес болбойт. Коркуп отура берсең эчтеке бизнес болбойт да. Тобокелге сал, коркпой астыга жылы бериш керек да. Сөзсүз түрдө жыгыласың. Жыгылганда кандай туруш керек? Ошол чоң суроо. Сен жыгылып кеткенден кийин ошоюнча калсаң болду. Сен эң биринчи өзүнүн астында өзүнүн авторитетиң жоголот. А эгерде өзүң кайра туруп, мына мен жыгылдым, эмитип бир отуруп алып жазып, мына момундай каталар кетирдим, мына moo болгондо ушундай болду. Анан moo болгондо момундай болду. Баарын акчадан баштап элдин кылган отношениясын үйдө жазып алыш керек. Анан негизи жазган аябай жакшы нерсе. Дагы бир кеңешим бар эле. Күндө эртең менен турганда сөзсүз түрдө бир мындай бир привычкаңар болуш керек да. Как будто силер мындай эме күндө эртең менен турганда бүгүн сонун күн, мен сонун жерде иштейм, мен сонун жерде жашайм, мен сонун машинем бар деп, как будто ошол жашоо менен жашап атасың да. Болуп атканда эметсеңер, ошол нерсе бар тең болот. Мен силерге гарантия берем, 200%, что ошол нерсе болор.
гарантия берем да. Канышадай сез келет. Эртең менен тургандачы Замира айтам да, Кудайга шүгүр ойгондум, а ушул түндөн чыкпай калгандар канчасы бар. Ооба. Ушул түндөн чыкпай калган канчасы бар. А биз ага караганда Кудайга шүгүр таң эрте турду, балдарыбызды бала бакчага кетирип атабыз, мектепти көздөй, өз жумушту көздөй. Айтор баарын мындай шүгүр келтирип ыраазы болуш керек. Сиздин сөзүңүзгө толук кошулам. Кандай китептерди, кандай кино тасмаларды биздин ушул көрүп жаткан айымдарга сунуштайт элеңиз? Өзү өнүктүрүү боюнча. Ооба. Негизи мен өзүңүздөн эле өткөн нерселер. Ооба. Эгерде кимдеге азыр депрессия, стресс болуп атса, Капенгаум деген кино бар, ошону көрсөңөр, силер вообще стресс болбой каласыңар. Анда такыр депрессияңар сразу кетет да. Гарантия 200%. Капенгаум деген Сирияда жашаган бала жөнүндө, кичинекей бала жөнүндө, ошону көрсөңөр, чыгып алып сүйнөсүңөр, Кудайым, ой, рахмат. Ушундай жашоодо жашайт экен, ушундай жерде жашайт экен деп. Бул кимде ким стресс, анан депрессия болуп атса. Мотивация, бизнес баштагым келет десе, Макдональдстын основатель жөнүндө кино бар. Ошону көргүлө. Эгерде мындай аял айым катары өзүңөрдүн бактылуу сезим болсун, бактылуу болсун десеңер, пожалуйста, орустардын сериалдарын көрбөсүңөр, сериалдарын. Себеби мен ушунчалык таң калам. Түрктөрдүн деле сериалдары бүт деле подстава, бүт деле бирин-бирин жамандаган. Анан аны менен кошо кирип алып, менин бир кыздарым бар, ушундай сериалдарды эми көрчү болсоң точно таяк жейсиң. Аны эмне кыласыңар көрүп, бирөөнүн проблемасын, ал кино көргөндөн кийин бул биздин подсознанияда мусор толуп атпайбы? Жакшы комедияны көп көргүлө. Мультфильм көргүлө балаңар менен отуруп алып. Ошондон көбүрөөк польза болот. Тиги орустардын бандиттер жөнүндө сериалдарын тим иштерине өлүп калды да 10 күн ойлонбойбу? Жок, негизи элечи ушу аябай таң калам да, ушу эмнеге сериал көрүшөт түшүнбөйм. Мен ишенесиңерби? Мен такыр телевизор көрбөйм. Ишенем. Такыр телевизор көрбөйм, себеби убактым жок. Инстаграмды көрөм. Себеби ал жерге мен өзүмдүн аккаунтум бар, ошол жерге чыгарам. Иштейм дегенде өзүмдүн бизнестин аккаунттары бар. Ошону көрөм. Анан көбүнчө мен айрыкча жаңы жылдан кийин көбүнчө мотивационный нерселерди көп көрөм, көп угам, басып жүргөндө. Жыйырга Брайан Трейсини уксаңар деле, мисалы үчүн бизнес, кимдеген бизнести систематизация кылам десе, орустардын чоң бир кыйын бизнесмени бар, Александр Высоцкий деген. Ошонун аудиолорун уксаңар, ошонун видеолорун көрсөңөр, өтө көп маселелер чечилет. Ошол үйрөтөт бизнесте кандай кылып системага кирсе болот деп. Анда курстар бар. Анын курстарын сатып алып, анан тиги эме кылсаңар болот да, тоже окусаңар да болот. Замира айым, кандай айымсыз? Сиздин жакшы жана жаман сапаттарыңыз. Өзүңүзгө жаккан, анан өзүңүзгө жакпаган сапаттарыңыз. Мен кандай айыммын? Ким кандай мени кандай көрсө, ошондой айыммын. Мени бирөөңөр дайыма кумуска дал иштеген, дайыма мындай бызылдап жүргөндөй, дайыма мындай темпте жүргөн айымдай көрүнөт сиздичи. Рахмат. Бул менин жеке пикирим, а сиздин пикириңизди дагы эмнелер өзгөртсөңүз? Мындай да, мен эң биринчи айта кете турган нерсе, майды коюп коелу. Ооба, майды эртип алалы. Мен айта кете турчу нерсе, мен кандай айыммын, туура суроо болду да. Мени ким жаман көрсө, мен значит жаман айыммын. Мени ким жакшы көрсө, значит мен жакшы айыммын. Мен муну эмне үчүн айтып атам? Мен себеби мен эч кимге жагам деп аракет да кылбайм. Мен аракет да кылбайм. Эгерде сиз мен жөнүндө жаман ойлосоңуз, бул сиздин проблемаңыз. Эгерде сиз мени жакшы ойлосоңуз, сиз өзүңүзгө көп жакшы нерсени тартып атасыз да. Бул баягы мен жөнүндө жакшы ойлогон эмес, негизи эле адам жөнүндө жакшы ойлош керек да. Ошондуктан мен эч качан ойлонбойм, ойлонушпайм, оюма да келбейт да, мени бирөө жаман көрүп атат, мени жакшы көрүп атат. Өзүмдүн оокатымды кылып жүрөм, эч кимге жаманчылык кылбайм. Жакшылык кылгандан эч тартынбайм, аракет кылам, себеби мен бирөөгө жакшылык кылсам, мен билем, мага кайра бир 2 эселеп кайтып келет, э? 2 эсени айтасыңар да, 100 эселеп келет кайра. Мен уже 50 жаштагы практикам боюнча 100 эсе кайтып келет экен. Жаманчылык кылсаң 100 эсе, жакшылык кылсаң 200 эсе келет экен да, себеби жамандын энергиясы кичине скорости азыраак болот да, жакшынын энергиясы скорости көп болот. Ошон үчүн мен азыр баягы картошкабыз муздап калган үчүн майды эртип алайын деп атам. Могу негизи эле
мен дайыма супермаркеттерге барганда дайыма карайм, ошо биздин өзүбүздүн эмесин ата мекендик өндүрүштө мына могу Кадыров деген элитный масло экен, ошонукун алып азыр мына май эмеге кошуп атам. Мен кадимкисиндей эле пюре да, баягы сүт кошуп, май кошуп пюрени жасап атам. Азыр ушуну кошуп ийели дагы, аралаштыралы. Жетеби дагы? Ооба, болот, жетет. Өтө мындай, өтө көп майды да кошуп ийсең аябай эме болуп калат го. Жей албай каласың да. Демек, адам өзүнүн ойлогонуна жараша экен, Сенин жашооң, сен кандай ойлонсоң, сен жашооң ошондой. Кээ бирөө таң калат, кантип мен, ушинтип мен, эмне карыз болоюн же кредит алайын деп. Ошондой ой, сен значит ошондой ой менен жашайсың. Сен ошондой ой менен жашайсың. Кимди чакырсаң ошол келет. Жашооңо бакытты чакырсаң бакыт келет. Жашооңо жаманчылыкты чакырсаң жаманчылык келет. Гарантия 200%. Бир гана жакшы нерсени ден соолук чакырайлы, байлыкты чакыралы, ыйманды чакырайлы, ыймандуу да болуш керек, сөзсүздө туурабы? Ооба. Такыр эле ачылып кетпейли? Ыйман эң биринчи. Ыйман эң биринчи. Ыйман эң биринчи. Кыз болобу, эркек болобу намыстуу болуш керек. Сөзүнө бекем болуш керек. Кандай мырзалар жагат сизге? Албетте, жездем жагат, жездем красавчик. Деги эле сиздин образыңызда эркектен кандай болуш керек? Эркек деген менин түшүнүгүмдө эркек деген эң биринчи намыстуу болуш керек. Тарелка карап билейин. Ооба. Мен азыр эмени жасап атам. Мен ушу кадимки деле пюре болду. Эми менин өзүмдүн фирменный соусум бар. Ооба, соусум бар. Ал үчүн могу эмени алдык. Горохту алдык. Анан горчицаны алдык. Экөөнү аралаштырабыз. Ооба, экөөнү аралаштырабыз. Муну минтип эле ачалы. Мага кандай мырзалар жагат? Мага эң биринчи намыстуу мырзалар жагат. Аябай намыстуу мырзалар. Анан мен ойлойм, биздин баягы эркектер тарынбасын, бирок кичине майдаланып кетишти да. Кыргыздын эркегиби же вообще? Вообще эркектер майдаланып кетти, дүйнө жүзүнө майдаланып кетти окшойт. Ал диагноз бизге да жетти окшойт дейлечи. Бизге бандай тарады го вирустай. Аялыңарды иштетип коюп эркектер отурбаса үйүндө. Бул баягы баарын эле көзгө өлчөмдөй эле жасайсыңар да. Мына мисалы үчүн мына мындай алдым. Мен азыр бул тамакты азыр бияктагы мен жасаган тамакты айлы жогос төртөөбүз жейбиз да. Айлы жолу меле соң эле жейбиз. Жакшы болду. Саналыпчы. Жакшы болду, жаман болду жейбиз да. Вот анан мынчалык горох алдым дагы, эми горчицаны билесиңер, бул өтө көп кошпош керек, көз божомолдой эле. Болот ушундай. Ушундай кылып туруп эле. Анан эми муну блендер менен майдалаш керек да. Азыр биз блендер менен майдалап алалы, Биз пюребизге туз кошконду унутуп калыптырбыз. Негизи мен тузду аз жейм. Бизде эле. Кызым дагы тузду аз жеп үйрөткөнбүз. Колдон келсе тузду аз жеш керек экен да. Түшүнөм, тамактын даамын туз чыгарат, бирок мындай аракет кылыш керек экен да. Мырзалар эмне болду? Мырзалар эмне болду? Мырзалар ошентип ошо мага намыстуу эркектер, анан үй бүлөсүн баккан эркектер жагат. Кайсы эле айымга жакпасын мындай мырзалар, Бар, кээ бир айымдар жок, кереги жок, мен күйөөм үйдө отурсунчу, мен багам болчу, мага ошол жакшы дейт да. Ошондой айымдар бар экен. Бар. Ошондой айымдар көбөйүп баратат. Бул негизи жакшы нерсеге алып келбейт. Себеби эркектин жумушун көп жасаган айым аял экенин унутуп коет. Аял экенин унутуп коет, анан жана эркектин тестостерондору көбөйүп кетет дагы, жана тукумсуздукка, жана ооруларга алып келет да. Туура айтасыз, кошулам. Эркек адам негизи жаратылыш боюнча согушуп туруш керек экен. Согушуш керек экен, прям согушуп, анан катуу нерсе, оор нерсени көтөрүп, ушундай. Аял киши болсо мындай тик турбай, мындай орусча айтканда полулежа состояниеде болуп туруш керек экен да. Жүрөм туруш керек да. Жүрөм ичине. Он блендерден өткөзүш керек. Блендерден өткөзүш керек.
Достор, сиздер Назира Бердиоғлованын расмий каналындасыздар. Бүгүн биздин даам программабыздын коногу Замира Молдошева. Азыр мынакей биз Кудай буйрса чогуу жасаган тамагыбыздын акыркы бир мүнөттөрү калды. Азыр эмне жасайбыз, Замира айым? Азыр эми тамагыбыз бүттү. Биз кооздойбуз. Биз соусту жасап алдык. Блендерден моундай горох менен горчицаны аралаштырып туруп, көз болжол мененчи горчицаны экөөнү аралаштырып алып туруп эми жасадык. Эми болсо кооздойлу. Мен негизи кээ бирөө мындай эме кылат. Мен болсо мынтип эле негизи мынтип эмени мындай эле коём да. Гарнирди. Эми бул мен ойлойм айымдын фантазиясына жараша болсо керек, э? Ооба да. Өзүнө ылайыктап жасаса экен. Замира айым, бул жылга абдан көп долбоорлоруңуз бар экен. Ошол алгач эле мартта уюштуруп жаткан долбооруңуз боюнча айтып берсеңиз, мотивациялык бир жолугушуу болот дедиңиз. Ошол долбоордон айымдар эмнени ала алат өзүнө? Бул долбоордун ошо именно 7 мартта жасай турган себебим мени көп жерге чакырышат да. Спикер катары мотивация берип коюңуз, стресстен кантип чыгыш керек, ийгиликке кантип жетиш керек деген сыяктуу болгончу. Анан ушуну эми чечтим да, мен өзүмдүн атыман жасап көрөйүн, уюштурайын, кандай болор экен деп. Билбейм канча адам келет, кандай болот, бирок айымдарды ал жерде көп нерсе күтүп турат. Белектер күтөт, там эч кандай жылдыздар келип ырдап эметпейт. Мен бирок ар бирине көңүл буруп, ар бири менен сүйлөшкөнгө мындай общий мындай бир жакшы бир өзүмдүн 50 жашка чыккандагы бир чогулткан бир кеңештеримди, өзүмдүн кетирген каталарымды айтып берип, бир кичине болсо да жардам берейин деген ой менен жасагантам да. Ал кайсыл жерде болот? Азырынча бир Шаратондо атабыз. Шаратон деген жерде, бирок реклама чыгат негизи. Ошо реклама чыкса бүт жазылат да ошол жерде кандай болорун. Мына мисалы үчүн биздин тамагыбыз даяр болуп калды. Эми болсо бул жерде бул соус, горохтон жасалган. Ооба, горох менен эмеден жасалган соусту мынтип четине коюп коебуз. Анан малып жей берсе болот да. Абдан кооз болду, э? Анын үстүнө бат да жасалат экен. Ооба, бул негизи бат жасалат. Эгер кечинде эметип койсоңор, эми кимде ким помидор, бадыраң дегендерди ким жакшы көрсө, ошо кооздоп. Теги үстүнө соустан дагы. Ооба, дагы бир соусубуз бар, э? Бальзамический соус экен. Ооба. Сиздер да өзүңүздөрдүн табитиңиздерге жараша муздаткычта кандай гана соустар болбосун колдонуп жесеңиздер болот. Эми болсо абдан дамдуу болду деп ойлойм. мынтип кооздоп койсоңор болот да. Өзүнчө эле шеф болуп курс ачып албайлы. Ошону айтам. Мынакей сон болду. Достор, сиздерге жакыныраак көрсөтөлү, караңыздарчы кандай сон. Ушуну Замира Молдошева жасады, достор, карагылычы. Өтө жөнөкөй эле жасалат экен. Анан мен ойлойм бул ден соолукка да пайдалуу. Маса тамакка болгон табитиңиз кандай? Эми баягы өзүмдү карап турасыңар, тамакка болгон табитим жакшы эле. Аябай жакшы деп көрүп турабыз. Тамакка болгон негизи эле бул нерсе мен атайын айттым, себеби ар бир адам өзүнүн кандай экенин мындай кээ бирөө айтат да, ой бою кичине, менин боюм кичинекей, мен ооба ушундаймын. Кудай жаратты ушундай туурабы? Табакка болгон табитим жакшы. Мантууларга эшикке карабай жейм. Жок, андайлар жей албайм. 5 бармак жей албайм, мисалы үчүн. Жаш кичинекей чагымда атам 5 бармакты көп жечү, ошондон болуш керек. Көп жей албайм да, практически жебейм, айтса болот. Анан диета деген нерседен корком, себеби диетадан өмүр бою диета кармап жүрүп организм аябай чарчаган диетадан. Анан азыр болсо каалаганымды жейм. Эми бирок кичине азыраак жегенге эшикке батпай калбайын деп мындай. Сазнанияден алып салсыз да, мен ушуну жесем семирем деген. Ооба, ал мен вообще такыр жок. Каалаганымды жейм, себеби эгер мен эми болгон же арак ичпесең, же тамак чекпесең, же эчтеке кылбасаң, жоктон тамактан күчүң чыгарышың керек да. Анан чогуу даулап көрөчү күчүңүз кандай. Анан негизи эле айымдарга эметет элем, канчалык арыктайм деген адам ачка болбош керек. Ачка болдуң дегенде эле бүттү, семирип баштайсыңар. Демек, ачка жүрбөш керек. Ооба. Мен вилкам бар, сиз вилканы салыңыз. Карайм, бисмилла. Алыңыз сиз. Жок, сиз остейсиз. Сиз коюңуз эми. Жок, мен өзүм жасалып өзүм жей берем, силер остейсиздер. Бисмилла.
только чынын айтсаңар кандай болуптур? Туз азбы, кемби? Сонун. Пюре сонун болуп турукмуш. Жана майдын да дагы чөй караңыз. Дамылмуш. Жакшы болуптур. Эми бул этти жеп көрсөңөр. Мен бычак менен кесип берейин. Негизи этти жашылчага ороп жеш керек да. Мына мынтип жесеңиз, мынтип туруп. Мынтип жеп. Бираз эметейин, э? Эт укмуш болуптур. Эмне деген вкус болуп атат азыр сизде? Билем, кивси, немесе болуп атат, жеп болчу. Кивси жегем деп атам. Могу сонун экен, могу пирогыңыз укмуш болуптур, эт андан сонун болуптур. Культурный жеп атам да, мындай жеп салгым келип атат да. Үйдөгүдөй эле болуптурбу? Же андан да укмуш болуп кетиптирби? Жок, үйдөгүгө жетпей калыптыр. Үйдөгү жетпей калыптыр. Этим кичине катыраак болуп калыптыр, э? Билбейм, мен бул биринчи жолу жешим да мындай тамак. Мен үчүн абдан жакшы эле. Этти сатып алганда, значит, мал картаң малдын эти экен. Ооба. Жумшак болуш керек эт, э? Анан топоздун этинен да аябай сонун болот. Анан жылкынын этинен да ушундай жасаса, бир сонун бир эме болот да. Айрыкча жылкынын этин жанакы курутту эзип турупчу. Ошого салып туруп, 1-2 саатка салып турган куурсаңар аябай сонун болот. Абдан сонун болуп земерем. Ушул колуңуздан көрүп төгүлгөн өтө сонун иштер жасап келесиз, мага абдан жагат. Мынакей сиздин биз бүгүн атайын дан программасына чакырдык. Чынында эле ушу үйдө тамак жасайт экениңиз дагы көрүнүп турат. Бизди көрүп жаткан айымдардын баардыгы ушул сиз көрсөткөн рецепт менен жасап, Instagram баракчасына жүктөп, сизди, мени белгилесе биз абдан кубанычта болобуз. Анткени сиздер ушул аракет кылып видеону көрүп жасасаңыздар, биз үчүн бул чоң бир жетишкендик деп ойлоймун. Анан кайсы чыгармаларды көп жакшы көрөсүз укканды? Кайсы чыгармаларын? Мен аябай жакшы көргөн чыгармаларым бул Андреа Бочелли. Ушу менин кыялымда бар Андреа Бочеллинин мындай концертин барып Римге барып көрүп келсем деген. Мен бул кыялымды орундатам деп ойлойм. Классиканы аябай жакшы көрөм. Биздин ырчылардан көп ырчылар жагат. Ошонун арасынан сиз билесиз, Эрлан Андашевди аябай жакшы көрөм. Неге? Билбейм. Иши кылып жай бою сиз экөөбүз чогуу съемкада жүргөндө элдин баарын ашыгымды угузуп атып таскасын чыгаргам элдин баарын. Мен билем, сиз ушул жакшы көрөсүз. Ооба. Ушул билбейсизби текстин? Билбейм. Эмнеге ушуларды ашыгым? Мен сиз менен көлдө эс алып жүргөндөчү, ушуларды аябай көп уктум да. Сөзү жактуу, эмнесине маани бердиңиз? Мага Эрлан Андашевдин эзили ырдаганы жагат да. Прям жүрөгүнөн чыгат да ырларын баары таңчы. Анан жакшы да. Жакшы, аябай жагат. Анан прям эртең менен ушул жумушта мындай кээде чарчап калган ушул музыканы койсом эле жүрүп жүрөм. Мындай динамичный, динамичный, мотивационный аябай жакшы ырда. Негизи эле мен Эрлан Андашевдин поклонницамын, аябай чоң. Гүлнурженин жаңы ыры чыкты. Аябай жакшы көрөм ошол ырындагы, угуп атам азыр. Биздин ырчылар көп, ырчылар жакшы ырдаган ырчылар көп. Тамганын поклонницасымын, Каныкейдин көп ырчылардын. Гүлнурженин Кахарованы дагы аябай жакшы көрөм. Достор, баарын айтып коюм, калган жоксуз. Алтынай Нарбаева муттартарды. Тарым калбасын. Сен көчөкейчи. Ажыл түрдө элемечи. Достор, биз ушул нотада коштошобуз. Сиздерге мен ойлойм, маанилүү жакшы маек болду деп, ушул маекти көрүп өзүңүздөргө жакшы жагынан алып өзгөрсөңүздөр, бул бизден жакшы бир жетишкендик болуп эсептелинет. Анда учурдан пайдаланып, Замира айымга эркин микрофон берейин. Бизди көрүп жаткан баардык айымдарга, мырзаларга бир калуу тилек айтып койсоңуз. Жашоо 3 күндүк экен. 3 күн бул кечээки жашоо. Сен эчтеке кыла албайсың, аны кайра артка алып келе албайсың, эчтеке өзгөртө албайсың, сен өзүңдү эле эзип атасың да. Бул кечээки жашоо. Бүгүнкү жашоо. Мына азыркы убакта мен азыр жашап атам, мен азыр бактылуумун деп жашайсың. Эртеңки күндү билбейбиз, экөөбүз тең. Ойгонобузбу же ойгонбойбузбу? Бирок эртеңки күндөн жакшы нерсени үмүттөнүп, ушу 3 күндү эсиңерден чыгарбай, анан орусча айтканда у безвыходного положения с 3 выхода деп жашасаңар эле жашооңор мындай сонун болот. Абдан жакшы, абдан сонун сөз болду. Унутуп коюп турум, биз сизге кур келген жокпуз. Биз сизге мына кадарактардан деги эле ата мекендик өндүрүшкө болгон көз карашыңыз. Мен аябай жакшы көрөм.
ар бир магазинге барган сайын өзүбүздүн өндүрүштү карайбыз, анан ошону сатып алам сөзсүз түрдө. Кызыңызга алып барыңыз. Жакшы жезден Ошо мен да сатып алдым эле, силер дагы мага подарок кылып алып келип берсеңер, совпадение. Ушул Кадыровдун май азыктарын үйдөгү инсандарга алып барып дасторкон Май чыгарышат, анан эме чыгарышат. Мен иш кылып майын алдым, ал бул анан сыр чыгарат, Сыр чечилер. Ошол достор, сиздер менен биз коштошпойбуз. Болгону эки эфирге чейин аман эсен болуңуздар. Замира Молдошева жана мен Назира Бердиголова. Көрүшкөнчө.